2010-жылы Ошто жана Жалал Абадта 400дөн ашуун адамдын өмүрүн алган июн коогасына 11 жыл болду. Бул каргашалуу окуяда Гүлсара Курманалиева уулунан ажыраган, анын артында үч баласы калды. Арадан 11 жыл убакыт өтсө да, кайгы менен көз жаштан арылбаган эне бул кандуу окуяга убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүн күнөөлүү деп эсептейт. Чындыгында, мыйзам түрүндө, Кудай алдында, эл алдында, ошо өлгөн балдарыбыздын канынын алдында жооп бериш керек. Себеби балдарыбыздын артында жетиле элек жетимдери калды. Кээ бирлери бала жүзүн жыттабай кетишти, артында туяк калган жок. Мынакей, ушундай акыбалга келди. 494 адам өлүп атырат Ош шаарында, а ошонун ичинен дайынсыздар биз 23 болуп калганбыз. Дайыны чыкпай, балдарыбыздын өлүгү же тириги табылбай калган. Коогалаңда жапа чеккендердин үнү арадан жылдар өтсө да, бийликке жетпей келген. Бул кандуу окуя 11 жылдан кийин кайра тергеле баштады. Анда ошол учурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө кандуу окуяны алдын албагандыгы үчүн укуктук баа берилет. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети ошол учурдагы убактылуу өкмөттүн мүчөлөрүнө карата козголгон кылмыш ишти кайра тергей баштаган. Бул жагдайга байланыштуу ошол учурдагы өкмөттүн төрайымы Роза Отунбаева үн катып, кандуу окуядагы катылган кутуну ачуу кооптуу экенин билдирген. Ошо сөздөрүбүз ачылып кетсе, анан кийин кандай болот экен, аны ким билет экен. Мен, мисалы, каалайт элем, аларга ушундай кеңеш берет элем: мейли Жапаров, мейли Ташиев болсун, ачпагыла ал кара ящикти. Мен ошону ойлойт элем. Биздин убактылуу өкмөт абдан чоң аракет жасап, аягында мен өзүм да калдым ошол маселе менен. Эл аралык коомчулуктун, алардын салымы менен, абдан чоң, эбегейсиз зор салым менен жапканбыз муну. Кандуу окуяны үч комиссиялык топ иликтеген. Эл аралык комиссия 2011-жылдын май айында корутундусун жарыялап, июн окуяларын аскердик кылмыш же геноцид эмес деп тааныган. Тыянакта комиссия айрым жагдайларды адамзатка каршы кылмыш деп баалаган. Ошол учурда убактылуу өкмөттүн мүчөлөрү Роза Отунбаева, Өмүрбек Текебаев, Темирбек Сариев баш болгон убактылуу өкмөттүн 13 мүчөсүнүн жоопкерчиликке тартылышын талап кылышат. Эки элди кагыштырып, ушунча бирине бирин барчалатып, кыйнап, ушундай өлүм житимге алып келип, бизге окшогон энелерди ботодой боздотту. Ушулар эл алдында жооп берсин. Биздин да кичине көкүрөгүбүз бошосун, көксүнүбүз суусун. Ооба, жазасын алды деп калабыз го. Жок дегенде, баягы карганын көзүн карга чукубайт дегендей, биринин көзүн бири чукуган жок. Бул иш ушу 11-жылга кетип атат, жабылуу бойдон келатат. Эми биз эмнени талап кылабыз? Биз эң биринчи ушул Ош окуясын чыгарган бийлик башындагы турган адамдардын, ошолор ошо анан немеге кириш керек, ошо кара эшикке ошолор кирип, ошолор жооп бериш керек толугу менен. Биз өтө талап кылабыз. Жарандардын канына забын болгон окуяны жасагандар азыр да эркиндикте. Аларды жоопко тартууга Жогорку Кеңештин токтому да күчүндө. Кайсыл бийлик болбосун, отчетторду берип, жыл сайын кандай жаңы жагдайлар пайда болду, жаңы күнөөлүүлөр кимдер табылып, жазага тартылды, кар жаады, из басты деп эле убакыт өттү, жаман көрүнбөйлү, эл унута баштады деп эмне кылган туура эмес. Бул сөзсүз тарыхта өзүнүн баасын алат. Кайсы бийлик болбосун, ушул июнь окуясын ордуна чыгарган жок деген баа коюлат. Буга сөзсүз чекит коюлуш керек, күнөөлүүлөр жазасын алыш керек, сөзсүз түрдө жоопко тартылыш керек. Расмий маалыматка таянсак, 10-июнда башталып, 3 күн уланган каргашалуу окуяда 446 адам каза болуп, 2000ге чукулу ар кандай жараат алган. 57 киши дайынсыз жоголуп, алардын 19у табыла элек. Массалык башаламандыкка байланыштуу 100дөн ашуун адамга издөө жарыяланган. Алмагүл Эркебай кызы, Мирзат Нуманов, Жетинчи канал, Ош.